Assalomu alaykum mekendeşler, Malumat Kech kanalının görüşleri. Bugün 6 noyabr 2021 yıl. Bişkek'teki avtoarnakta satılıp jatkan avtoonlardı tartıp çıkaram. Bul çağırmışta olsa, o yerde qatarından turgan sedan, crossover unaları turat, şulardın barını tartkanga hareket kılam. Bu yerde Toyota Camry'den tartıp baştayın. Toyota Camry 40-cı kuzuv 2009 yılı çıkarılgan. Abiyomu 2.4. Bası 8500 eken. Baylaş telefon nömeri. Etegi 52 же 58. Азыр эсинен сурап билип берем. Ассалому алейкум баке. Кандайсыз, жакшысызбы? Машинаңыз тарта кетейин өткөн ага. Мына туугандар, мындай чоң мониторуна чейин бар экен. Отургучтары велюрдан. Бас кандай болот? Канча келе жатасыз баке? Цена. Окончательная цена. 7800. 7800. Тут у вас номер в конце там 58 или 52? 58. 58, да? 58 деген номерин этеги мына. Салондору көрдүңүздөр. Болуш басы $7800. Жакшы, байланышка чыга бересиздер. Мына бунун жанында эле Mercedes 210-чу кузовунда комплектация авангард чыгарылган жылы 2001, объёму 5, басы $11500. Маалымат кагазы мына, телефон номери көрүндү, ушу телефон номерге байланышка чыгасыздар. Бул унанын лөгү дагы бар экен. Кузов көрүп турасыздар, кузовдун абалы таза, жакшы. Салону мындай. Айкет анда салон. Отуруштарында подогревтери менен память сидений, электроприводтору менен. Жакшы, таза Mercedes 210 издесеңиздер, анда байланышка чыгарыңыздар. Бул катарда кроссовер Hyundai Santa Fe 2002 жылы чыгарылган, пробег 230 000, 2.7 объем, басы $5200. Байланыш телефон номери. Салондору көрүп турасыздарбы? Салондору отуруштарды чехол кийгизип, коробкасы автомат. Тири буду экен бул. Төрт төңүрөгүн тартат экен. Жакшы. Мына мун жерде бир универсал Сышка 203-чү кузовунда. Эки миң биринчи жылы чыгарылган, пробег жазылбай калыптыр. 1.8 объем, басы $5800. Байланыш телефон номери. Отличное состояние деп жазып койтур. 111-чи мотор экен. Коробка автомат. Көрүп турасыздарбы? Отуруштары трапочный. Кузову абалы жакшы экен. Жакшы каралган унаалардын бири экен бул. Мына бунун жанында эле кроссовер RX 300 салону 2002 жылы чыгарылган, пробег 354 000, автомат 3 объем, басы $7800. Байланыш телефон номери. Айке туугандар, маалымат кагазы. Салону мондай кожаный салондон. Отуруштарында подогревтери менен монитору бар. Кожаный салон. Мына бунун жанында эле BMW. Эки миң биринчи жылы чыгарылган, механика 2.5 объем, басы 6800.
Срочно деп жазып койуптур. Байланыш телефон номери. Салон, кожаный салон. 39-чу кузову. Balansqa chiqarasizlar. Mana bunun ortinda ele Honda'dan crossover CRV. Assalomu alaykum aka. Mashina startga ketayin edik aka. Ma'lumot qaz yo'q-ku? Mana ketganlar. CRV 97 yılı çağırılan ilk avyon bası 5400 dolar balans telefon numarı karopka mekanika 5 stupka kendine salonları oturuşları velurdan balansqa çıkırıstır. Bu yerde olsa Mercedes S-Class 220-cı kuzuğunda 2002 yılı çağırılan 5 avyon bası tilek karşı jol eken balans telefonu veri bası dagavarnaya salonu onday kojunu salondan oturuşlarında подогревтер вентиляция память сиденья деген электроприводтар менен balansqa çıkırıstır. Bunun yanında da crossover BMW X5 2004 yılı çağırılan 3 avyon dizel bası Dagor balans telefonu veri. Есть комплект зимней резины деп маалымат арасында жазып койуптур. Салондору кожаный салон отуруштарында подогревтери менен мультируль жерде Mercedes Vito. Бул Mercedes Vito узунунан деген Mercedes Vito 2006 жылы чыгарылган 2 авион. Ой, 2-2 авион дизел, басы 8000 доллар. Байланыш телефон номери. Коробка механика, салондору мындай монитор бар, коробкасы механика. Бул Унанын 3 катар отуруучу бар экен. Балансқа чыгарасыздар. Бул жерде болсо Mitsubishi Space Star 2001 жылы чыгарылган 1.6 объем басы 4700 баланс телефон номери 555-01-00-20. Салондору коробкасы автомат, салондору көрүп турасыздарбы? Ушундай салондан. Мына мунун жанында эле дагы бир Space Star Mitsubishi. Бир алты объем 2003 жылы чыгарылган, басы 4900 баланс телефон номери. Салондору коробкасы автомат, отуруштарына чехол кийизип унаны жакшы эле караптыр. Ким айдаса дагы жакшы. Мына бунун жанында эле малолитражка Kia
Morning коробкасы автомат, басы 4700 доллар. Объемы 1. Корея'dan gelip durum. Almaty gazı. Balans telefon nömeri 555-01-00-20. 2008 yılı çağırılgan. Автомат. Салондорун дагы көрсөтүп коёюн. Ассаламу алейкум. Мынакей атагандар, салондору мындай көзүмдүн салондон. Салону жакшы эле каралыптыр. Мына коробка автомат. Маалымат кежи деген. Kia Morning. Издесеңиздер, байланышка чыгасыздар. Азыркы заманда малолитражкалар жакшы эле бааланып жатат. Байланышка чыгасыздар. Мунун жанында эле Mercedes 203-чү кузовунда 2001-чы жылы чыгарылган пробег 128000, 2.6 объём, басы 6800 доллар, байланыш телефону бери. ABS, SRS. Эп, маалыматтарын жазып койдуктур. Салондору мындай отуруштары трепочный, мультируль S240. Кузову таза көрүндү. Жакшы каралган унаалардын бири экен. Жакшы. Bunun E320-211 kuzuğunda komplektasiya Avangard. Объемы 3.2, 2003 yılı çağırılgan автомат, басы 10300, байланыш телефону бери. Авангард комплектациясында. Салондору кожаный салон. Отуруштарында память, сиденье деген опцияларына чейин бар экен. Электроприводтары бар, люк бар. Унанын кузуу абалы жакшы көрүндү. Монтажсына бул тараптагы Mazda'ларда тарта кетейин. Mazda 3 коробкасы автомат, 2005 жылы чыгарылган, 1.6 объём, басы 5200 доллар. Маалымат каласы мына байланыш телефону бери. Унанын салондоруна тарт көрсөтүп коёюн аке. Ассаламу алейкум аке. Машинаңызды тарта кетейин өткөн ага. Отурасыз ба аке? Машинаңыз канча жүрүп койгон? Пробег канча болуп калды? 262 000 жүрүп турганда мына. Салону мындай таза тыкан, жакшы каралган унаалардын бири экен. Басы кандай болот? Канчага келсе бересиз аке? 5 болсо да болот, 4800. 5000 болсо жакшы болот деп. Аял киши айдаган. Аял киши айдаган. Уважение жок экен анда. Эчтеке жазабайт, сизден алса айдайт. Жакшы. Мынакей туугандар. Унанын салону таза экен. Жакшы караптыр. Жакшы. Мына мунун жанында эле универсал Mazda Primacy. Эки миң экинчи жылы чыгарылыптыр. Пробег 274 000, автомат 1.8 объем, базы 4000 доллар, байланыш телефон номери. Салондорун тартип көрсөтүп коеюн. Ассаламу алейкум аке. Кандайсыз, жакшыбы аке? Машинаңызды тарта кетейин өткөн ага. Маалымат кежи деген. Мынакей туугандар, салондору таза, жакшы каралган. Бул жерде пробег 274 000 жүрүптүр. Аз эле жүрүптүр. Базы кандай болот? Канчага келсе бересиз? 300 000 сом. 300 000 сом. Жакшы. Мынакей. 300 000 сомго берет экен ушул унааны.
Жакшы. Туугандар, видео лайк басып канагаттансыздар.